Afrika matkası. Dışarıda geldi. Mekemdeşler. Çıkmadı bizde. Şunun menen bizim yolumuz açılıp, uşunda bulan bunday jеңиштерибиz жылыга көбөйө берсин. Рахмат. Dünya çempionu Julaman Sarsanbekov. Polo medalinin iyisi Amantur İsmailov. Эми пресс-конференцияны баштасак. Власов менен боло турган беттеш өзгөчө бир мааниге дагы ээ болду окшойт. Же тескерисинче сен пикириңде мааниге ээ болбой да калышы мүмкүн. Ошол жөнүндө кандай деп айтасың? Бул беттеш сага керекпи? Дүйнө чемпионуна бул кармаш керекпи? Кандай ойлойсуң? Саламатсыздар, урматтуу. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бизди жылы жумшап кошконуңуздарга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Роман Власов менен боло турган беттеш албетте мен үчүн жана биздин командабыз үчүн өтө маанилүү. Анткени ал двукратный олимпийский чемпион, бүгүнкү күндө эң титулдуу баристердин бири. Ошондуктан мен үчүн мындан маанилүү ал беттеш. Жоламанга да бир суроом бар эле. Жоламан, сен торчоң, сеткаң ушул дүйнө чемпионатында бир аз оңоюраак болду деген да пикирлер айтылууда. Бирок биз ошол эле венгриялык балманды да көрүп келгенбиз, мыкты күрөшүп келген. Негизи ошол биринчи жана экинчи беттештерди эрте жыйынтыгына чыгардың да. Ошол сенин алтын алышыңа жардам бердиби? Ассаламу алейкум. Ушул жыйындын катышуучулары, урматтуу кыргыз эли. Ушундай бизди жылуу жумшак, ушу таттуу уйкуңуздардан калып, ушундай бизди толгоганыңыздарга биринчиден терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Баарыңыздарга чоң рахмат. Сиздин сурооңузга жооп берип кетсем, бул мен сеткамдын кандай болушу мен үчүн маанилүү деле эмес. Анткени мен баардык нерсе үчүн ушу агайларыбыз менен, баардык жигиттер менен чогуу даярданганбыз. Баардыгыбыз дайын болчубуз. Кандай соперник туш келет, бизге алдын ала биз баарына дайынданганбыз. Ошондуктан мен баардыгына дайын болчумун. Бул Аллахтын каалоосу. Ушундай менин жолумду балким жеңил кылып койду, балким мага Аллах таалам ушундай кылып оңой утуш үчүн мага ушундай күч берип койду. Ошондуктан биринчиден чексиз Аллахка шүгүр келтирем. Жана бул чемпионат мирага биз абдан жакшы дайындандык десек болот. Өзүбүздүн командабыз менен, өзүбүздүн личный тренерлерибиз менен баардыгы менен жакшы дайындандык десек болот. Чоң рахмат. Ушунчалык жакшы деңгээлге өстү десек болот. Бунун баардыгы благодаря ушул биздин агайларыбызга, федерация командабызга, ошолордун аркасында ушул күрөштөр өсүп келүүдө да. Бул өзүнөн өзү пайда болуп калбайт бул күрөш. Бул күрөшкө ар бирибиздин кандай десек, эмгегибиз, ар бирибиздин кылган мээнетибиз төгүлөт. Ошол. Рахмат, кийинки суроого десем болот. Беттештен кийин сиз манжаңыздын аты жогун тренериңизге көрсөттүңүз. Анан интернет тармагында ар кандай божомолдор болуп жатат да. Дүйнө чемпиону болду, эми үйлөнөт экен деп ошуга жооп бере кетсеңиз жакшы болмок. Жок, чындыгында дүйнө чемпионатына даярдангандан алдына мен жеке машыктыруучум менен жана үйдөгү ата-энем менен сүйлөшкөндө айткан, если дүйнө чемпионатын утсаң, сага уруксат беребиз деп. Бирок бүгүнкү күндө дагы кандай гана учур болбосун, бирок да биздин машыктыруучуларыбыз дагы бул жеңиш ынтымактын жана биримдиктен келип чыккандан кийин мен жеке өзүмдүн калыбым менен бул жолго бара албайм. Если агайларым менен үйүндө ата-энелерим баары туура көрсө, мен быйыл турмуш курсамбы деп ойлойм. Ошондо манжаңызды ошол болсо
чемпионат мейрамында болуп, дүйнөнүн ысында. Мен өзүм сөзүмдү албадым, Чоң рахмат Жоомузга. Андай кийинки суроого кезек берсек. Жооман, сизге суроом. Беттештин кайсыңыз Финалда чыгып, ушундай кыргыз эли ишенип турганда утуп калган кандай болот экенин аябай жакшы билем. Мунусунда ушунчалык башкача настрой койдум. Жакшы дайынданып, ушундай болгон күч аракетимди салдым. Ушундай артыбызда ушундай кыргыз эли колдоп турганда